24-ү. 24. Бүгүн 2020-жылдын 24-октябры, Жайыл районундагы Жайыл баатыр музейине Кара Балта шаарынын туулуп өскөн байкебиз, биз сыймыктанган байкебиз Бишкек шаарынан келип отурат. Догдурбек Юсупов, акын, Кыргыз Республикасынын билим берүүнүн отличниги жана маданияттын, Кыргыз Республика маданиятынын мыкты кызматкери жана дагы көптөгөн наамдардын ээси. Бүгүн атайы Жайыл баатыр музейине келип, дагы тарых менен таанышып, Жайыл баатырга, Темиржан энеге куран окутуп, таазим этем деп келип отурат. Сөздү байкеге берип коеюн. Рахмат. Бул музейге мурда да бир жолу келип кеттим эле. Бул жолу атайлап чыгынып ошо келдим. Тууган жердин турпак артык дейт. Өзүм ушул райондон туулуп өскөндөн кийин мага бул райондун жаңылыктары бар жүрөккө жакын экен. Анан ушу биз азыр ушу Жайыл району, Жайыл атабыздын илеси менен, анын баатырлыгы менен сыймыктанабыз. Анан эми могу музей туруп калганы.